Кыргызстандын коопсуздук кеңеши жана коргоо министрлиги жаңы аскердик доктринасын иштеп чыкты. Бул тууралуу бүгүн 13 июнда коопсуздук кеңештин кезектеги жыйынында президент Садыр Жапаров маалымдап, аталган документти иштеп чыгууну жеке көзөмөлүнө алгандыгын айтты. Жыйында берилген маалыматка ылайык, жаңы аскердик доктрина өлкөнүн коргоо жөндөмдүүлүгүн жогорулатып, коопсуздугу татыктуу деңгээлде камсыздалмакчы. Кыргызстандын аскердик доктринасы 2013 жылдын 15 июлунда кабыл алынган. Президент Жапаров куралдуу күчтөрдү өнүктүрүү маселесине кеңири токтолуп, өлкөнүн коргоо жөндөмдүүлүгүн арттыруу максатында бир катар заманбап курал-жарактар, аскердик техникалар алынгандыгын белгиледи. Мунун баары коргоо максатында гана жүзөгө ашып жаткандыгын айтты. Дүйнө жүзүндө болуп жаткан чакырыктар менен коркунучтардын маалында өлкөбүздүн коргоо жөндөмдүүлүгүн жогорулатуубуз өтө маанилүү. Сиздер билгендей, мамлекетибиздин коргоо жөндөмдүүлүгүн арттырууга чоң күч жумшап, бир топ иштерди жүзөгө ашырып жатабыз. Акыркы 30 жыл ичинде биринчи жолу чек арабызды жана биздин жарандарыбызды коргоо үчүн зарыл болгон заманбап куралдарды өзүбүз сатып алдык. Бул бир гана байрактар учкучсуз учуучу аппараттар эмес, башкалары да бар. Анын ичинде биз өнөктөш жана союздаштарыбыздан азырынча Борбор Азияда андай аналогдору жок болбогон курал-жарактардын жаңы түрлөрүн сатып алдык. Ал эми өзгөчө кырдаалдар министрлигинин муктаждыктары үчүн Аэробус маркасындагы 2 жаңы тигүүчак алдык. Коргоо министрлиги үчүн бюджеттик каражаттардын эсебинен 5 тигүүчак капиталдык ремонттоон өтүп, андан тышкары жаңы Ми-17B5 учагы сатып алынып, кошумча дагы Ми-17 маркасындагы тигүүчактарын сатып алуу алдында турабыз. Коопсуздук кеңешинин жыйынынын жүрүшүндө улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин төрагасы Камчыбек Ташиев сөз сүйлөп, бардык аскер структураларында тартипти камсыз кылуу зарылдыгын белгилөө менен бөлүнгөн каражатты максаттуу пайдалануу керектигин кошумчалады. Өтө көптөгөн финанслар бөлүнүп атат. Ошол бөлүнгөн финансларды эффективдүү пайдалануу боюнча сиздердин жоопкерчилигиңиздерди биз түздөн түз мындай талап кылабыз. Так. Бул өтө негизги маселелердин бири. Аскер кызматкерлеринин ичиндеги жеке курамдын тартипти күчөтүү, айрыкча коргоо министрликтеринин ичинде, себеби коргоо министрлиги ичинде акыркы маалдарда ушул маселе өтө курч болуп кетти. Жеке тартипти, жеке курамдын ичиндеги тартипти күчөтүү боюнча ушул маселени карап коюшубуз керек. Ал эми чек ара кызматы боюнча мекен чегиндеги керектүү аймактарга кошумча инфраструктураларды куруу дайындоо боюнча. Так. Себеби сиздер жакшы билесиздер. Биздин чек арабыздын кайсыл жеринде дагын кошумча курушубуз керек бекем чек араны кармап туруш үчүн. Ушул маселелерди сөзсүз түрдө сиз жакынкы араларда бизге киргизишиңиз керек. Ошондой эле бүгүнкү жыйында бир катар имараттар стратегиялык объектилердин тизмесине кирди. Алардын катарында Манас эл аралык аэропорту ачык акционердик коомунун Баткен облусунун Разаков шаарындагы филиалы, Учкун ачык акционердик коому, Госнак жоопкерчилиги чектелген коому жана башкы прокуратуранын эң маанилүү автоматташтырылган маалыматтык тутумдары жайгашкан айрым имараттар бар. Бүгүн 13 июнда Кыргызстандагы сөз эркиндиги жана адам укуктары мыйзам демилгелеринин коркунучтар аталышындагы тегерек стол уюштурулду. Жогорку кеңештин депутаттары, ички иштер министрлигинин өкүлдөрү, эл аралык уюмдардын өкүлдөрү, жарандык активисттер жана медиа эксперттер катышкан жыйында демилгеленип жаткан жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү жаңы мыйзам долбоору, коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам жана анык эмес маалыматтан коргоо жөнүндөгү мыйзамдардын тобо келдиктери талкууланды. Жыйында депутат Чыңгыз Айдарбеков Кыргызстанда коммерциялык эмес уюмдар жөнүндөгү мыйзам менен жалпыга маалымдоо каражаттары жөнүндөгү мыйзам долбоору жарандык коом менен мамлекетке чоң зыян алып келет деген шектенүүлөр бар экендигин билдирди. Эгер ушул эки мыйзамдын редакциясы өтсө, жарандык коомубузга жана мамлекетибизге чоң зыян алып келет деген чоң мындай шек саноо пайда болуп атат. Ошондуктан сиздер менен чогуу жарандык коо менен ушул эки мыйзамдын редакциясын ийне жибине чейин карап, талдоону жасап, тыянактарды чыгарып, андан кийин тиешелүү органдарга чейин жеткиребиз. Алар менен диалог болот, буюрса аягында тең салмактуу чечимди кабыл алат деген мен ойдоймун.
Кошумчалай кетсек, Жогорку Кеңештин депутаттары жана президенттик администрация демилгелеген массалык маалымат каражаттары жөнүндө, коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө жана Кыргыз Республикасынан айрым ченемдик укуктук актыларына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбооруна активисттер жана жарандык коом тынчсыздануусун билдирип келет. Оштогу медиа коомчулук эркин журналист Ыдырыс Исаковдун сабалышы боюнча кайрылуу таратып, бул окуяны сөз эркиндигине урулган сокку деп билдирди. Ондогон журналисттер кол койгон кайрылууда Ыдырыс Исаковдун жумуш учурунда сабалышы журналисттердин беделин түшүрүүгө багытталган кылмыштуу аракет жана сөз эркиндигине урулган сокку деп сыпатталып, бул ишти президент Садыр Жапаров көзөмөлүнө алуусун талап кылышты. Бул кылмышты президент Садыр Жапаров жеке көзөмөлгө алып, кылмышка шектелип жаткан пансионатош мекемесинин мурдагы директору Мамат Карим Койчукулов мыйзам чегинде жазалануусу керек деп жазылган кайрылууда. Журналистке кол көтөргөн окуя 12 июнда жетекчилерге жем болгон пансионат деген программасынын уландысын тартып жүргөн учурда болгон. Ыдырыс Исаков социалдык тармактагы баракчасына окуя учурунда тартылган кыска видеону жарыялаган. Тасмада Мамат Карим Койчукулов журналисти бетке чаап жибергенин көрүүгө болот. Ош шаардык ички иштер башкармалыгы журналистке кол көтөргөн Койчукуловдун чыры боюнча тергөөгө чейинки териштирүү иштери жүргүзүлүп жаткандыгын билдирди. Ыдырыс Исаков Азаттык радиосунда бир нече жыл эмгектенген, ушул тапта YouTube порталында канал ачып, түрдүү багыттагы материалдарды чыгарып келет. 12 июнда кечинде Баткен жана Кадамжай районунун бир катар айылдарында катуу жаан жаап сел жүрдү. Кадамжай шаарында сел Матиз үлгүсүндөгү унааны агызып кеткен. Жергиликтүү тургундар анын айдоочусун куткарып калганын, учурда ал ооруканада дарыланып жаткандыгын президенттин Баткен облусундагы өкүлчүлүгүнүн маалымат кызматы билдирди. Селдин кесепетинен Кадамжай районундагы Орозбеков, Масалиев көтөрмө айыл аймактарында, Баткен районунун Суу башы, Кыштуу айыл аймактарында ички жолдор көпүрөгө зыян келтирилген. Сел жергиликтүү тургундардын эгин талааларында каптаган. Жарандык коргонуу комиссиясы азыр чыгымдарды тактап жатат. Транспорт жана коммуникациялар министрлиги селден улам жабылып калган Ош Баткен Разаков жолундагы окна участогу, Жиделик Аккыя жана Белбожой жолу толугу менен ачылгандыгын 13 июнда билдирген. Борбордук Азия футбол ассоциациясы Кыргызстан Афганистан беттешинде орун алган окуя боюнча чечим чыгарды. Кыргыз футбол бирикмесинен билдиришкендей, аталган оюн учурунда афган футболчулары финалды кышкырык жаңырганга чейин оюн талаасын таштап кетишкен. Чечимде айтылгандай, оюн орун албай калды деп табылды. Кыргызстан 3-0 эсеби менен беттештин жеңичүүсү деп жарыяланды. Мелдештин регламентин бузгандыгына карабастан, турнирдин жакшы имиджин камсыз кылуу максатында Афганистандын курамасына турнирде катышуусун улантууга уруксат берилди жана Афганистандын курамасынын башкы машыктыруучусунун жүрүм-турумун дисциплинардык комитет карайт. Эскерте кетсек, беттеш 10 июнда Бишкекте өтүп, 1-0 эсебинде Кыргызстандын курама командасынын пайдасын аяктаган. Бирок 97 мүнөттө гол киргизгенден кийин Ооганстан курама командасынын башкы машыктыруучусу нааразычылык иретинде оюнчуларын талаадан чыгарып кеткен.